Азыр бул жерде биз ошол жанакы эмени, трость деп коет экен, мына таякты пайдаланганды үйрөтүп атабыз, кудайым буюрса. Анан анча мынча көзү чала була көргөндөргө мындай маска болот экен, масканы тагып коюш керек экен. Одеваем. Эхе. И потом ровно стоим. Эхе. Вот. Ошол мына таякты түздөгөндө боюну түз алып үйрөнүш керек экен да, түз болуп туруп, денени түз алып жүргөнгө. Ошого мурундан өйдө болуш керек экен таяк. Точно? Азыр бул трость сабагы башталат. Бул тростьторду атайын таратып, анан трость жөнүндө азыр түшүндүрүп беребиз. Азыр болсо биякта Азат келди. Бул Азат азыр телефондорун говорящий программа, көз азиздер атайын говорящий программа менен колдонот. Ошол программаларын жандырып, даярдап туруп, анан кийин бул кишилерге телефонду колдонгонду үйрөтөт уже. Балдар, трость сабагында правила бар. Бул эң основной правиласы: трость деген эмне деген суроого жооп бериш керек. Ар бириңер азыр айтып бергиле, трость деген эмне? Силер үчүн эмне, хорошо? Элдин түшүнүгү үчүн эмес, именно сен үчүн трость деген эмне деген ошол суроого жооп бериш керек. Анан экинчи правиласы: могул жакта, анан тигил, анан ошол, анан анан деген андай сөздөр колдонулбайт. Вообще жашооңордо дагы андай сөздөрдү колдонбойбуз. Эмнеге дегенде, могул жакта дегенде түшүнбөйбүз да, туурабы, каякта айтып атканын. Бизге, көзү көрбөгөндөргө, четко жана армиядагыдай болуш керек: оң жакта, сол жакта, астыда, артта, өйдөдө, ылдыйда. Ошондой четко направленияларды билишибиз керек. Анан кишилерден, мисалы үчүн, силер адашып кеткен болсоңор, бирдеме издеп аткан болсоңор дагы, өзүңөр точно, правильно нужно, азыр кыргызча отуруп алайын, туура суроо беришиңер керек, чтобы туура жооп алыш үчүн. Мисалы үчүн, силерге остановка же көчө керек болсо, силер точно сурашыңар керек. Могул көчө кайсыл десеңер, бул түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн башка кишиге дагычы. Анан ошон үчүн алардын основнойсу визуально көрүш керек. Ал визуально көрсөтүш үчүн өзүңөр, мисалы үчүн, турасыңар азыр, шум машина, машиналардын үнү кайсы жактан чыгып атат, ким укту? Сол жактан чыгып атат. А, ким, Билал, кайсы жакта машиналар өтүп атат кээде кээде? Могу оң жактан өтүп атат. Оң жактан. Ошол нерсени, мисалы үчүн, силер машина кайсыл жакта деп сураш үчүн, мисалы үчүн, ошол көчөнү табыш керек. Кайсыл жакта деп астыңарга, мисалы үчүн, бир көзү көргөн эле киши келип калды: «Кечиресиз, могул көчө кайсыл?» — дегенде, Асылбек, мына колуңарды берсең, можно, колуңарды бергиле. Могул көчө дегенде силер угуп атасыңар да машинаны, силер монтип көрсөтүшүңөр керек: «Могул көчө кайсыл көчө?» — деп колуңар менен көрсөтүшүңөр керек. Ошондо точно угасың, айтып жооп Могул аласың. деп, мына сол жак, могул. Ооба, ошону көрсөтүшүңөр керек силер. Могул көчө дегенде көзү көргөн киши сиздин колуңузга ориентироваться этет. Сиз могул көчө дегениңиз үчүн бул именно ушул көчөнү айтат. А эгерде мындай жөн эле туруп туруп эле «Бул көчө кайсыл көчө?» десеңер, ал эмнени сурап атканыңарды түшүнбөй калат. А мен өзүм турган көчөнү сурасам, кандай сурайм? Мисалы үчүн, өзүм турган көчөнү сурасам, например, машина турган көчө эмес, мына ушул турган көчөмдү сурасам? Ушул сиз турган көчө, ошол машина көчө, сиз турган көчө болот. Анан азыр түшүндүрөм эмне үчүн машинага ориентироваться эткенде. Азыр ошону эстеп туруңуз, эмне үчүн машинаны именно көрсөтөбүз. Так, Тыныбек, ар дайым могу бир колуңарды бошоткула, пожалуйста. Ар дайым туура жооп алыш үчүн силер колуңар менен указывать этишиңер керек эмнени сурап атканыңарды. Мисалы үчүн, көчө маңдайыңарда болсо, «Могул көчө кайсыл көчө?» — дейсиңер. Эгер шум машина сол жактан угулуп аткан болсо, «Могул көчө кайсыл көчө?» — деп сурайсыңар. Ошондо көргөн киши силерди көрүп, колуңарды көрөт да, силер эмнени көрсөтүп атканыңарды, указывать этип атканыңарды көрүп, анан ал точно ошол силер сураганга жооп берет. Так, Марат, руку. Түшүндүң, э? Колуң менен указывать этесиң: бул же бул же бул. Ошону көрсөтүп, указывать эткенде гана түшүнмөйт. Так, Фархат, давай одну руку дай. Вот ты правша или левша? Правша. Правша, тогда трость здесь будет всегда, да? У тебя, значит, вот эта рука будет всегда свободна. Туура, если хочешь правильно спросить, какая улица. Сейчас шум машин с какой стороны? Ты где слышишь? Слева. Слева, да? Вот. Если тебе нужно узнать, какая это улица, ты показываешь рукой, указываешь именно туда, откуда шум идет, и спрашиваешь: «Вот эта улица, какая улица?» — деп. Түшүндүк, э? Түшүндүк, э? Все? Или если, например, впереди нужно спрашивать: «Вот эта улица какая, вот эта улица какая?» Можно ладонью просто указывать, можно пальчиком указывать, да, чтобы, как обычно, указательный. Обычно все указывают пальцем, да? О, вот этот указательный палец, вот где указательный? О, все, вот это или вот это. Поняли, да? Талай байке. Бериңиз колуңузду. Мынакей, сол кол бош. Сол кол бош, молодцы. Все, ушул кол менен көрсөтүп сурап алыш керек. Мисалы үчүн, сизге бул там керек болсо же бул жакта там болсо или көчөнү сурагыңыз келсе, мисалы үчүн, шум азыр каяктан чыгып атат? Шум азыр мына бияк тараптан. О, все точно, потому что уже прислушались, да, жакшы угулуп калды же. Все, ошон үчүн ушул менен көрсөтүш керек, бул жактан дегенди түшүндүңүз э? Эгерде бул жактан бирдеме сураш керек болсо, могул жактагы көчө ушул көчөбү же могул жактагы көчө ушул көчөбү деп сурасаңар, ошондо силерге точно жоопту, именно силерге керектүү нерсени аласыңар. Жөн эле туруп эле «Могул кайсыл көчө?» десеңер, силер эмнени сурап атканыңар түшүнүксүз болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, ал башка нерсени айтып коюшу мүмкүн, башка көчөнү айтып коюшу мүмкүн. А именно силер бул көчөнү көрсөтсөңөр, ар бир көчөдө указательдер бар да, анан кишилер именно ошол жактагы турган указательди карап туруп айтат да ушул көчө экенин. Ошондо туура жооп аласыңар. Садыр, түшүндүк э? Могу свободный колуң ушул болот да, ушу менен указывать этип коесуң: бул же бул же бул жактабы же бул жактабы деп э. Билал таксыр, давайте колуңузду. Бул колдо трость турат да, азыр мен могу тростьумду берейин сизге, ушул сизде туруп турсун пока. Так, анан ушу менен көрсөтөбүз э, указывать этесиңер оң жака же сол жака же бул жакта деп. Так, түшүндүк э? Мына указывать этесиз, указывать только именно, если азыр шум каяктан угуп атат, сизге эмне керек. Мисалы үчүн, сизге ошол шум машинди билиш керек болуп атат да, кайсы көчө экенин. Ошону ушу кол менен көрсөтөсүз: бул жактабы деп, бул жактагы көчө кайсыл көчө. Или, например, бир жака мага бир здание керек болуп калды десе, ал айтса «сол жакта» десе, а может, ал өзүнөн сол жакта айтып койду. Ошон үчүн сиз сол жагыңызды көрсөтүп «бул жаккабы» деп айтасыз же «бул жаккабы» деп көрсөтсөңүз, ошондо «а, жок, бул жака экен» деп өзү эле направить этип коет, точно туда, куда надо көрсөтөт ошондо. Демек, бул өзүнүн ориентирин сездириш керек экен да. Ооба, өзүн түшүндүрүш керек и точно билишиң керек каяка. Мисалы үчүн, экөөбүз бет маңдай турганда, мен оң жагым сиздин сол жагыңыз болуп калат, менин сол жагым сиздин оң жагыңыз болуп калат да. Анан сиз сурап атпайсызбы, «сол жактагы көчө кайсы көчө?» десеңер, менин оң жагымда көчө турат, анан «сол жакта көчө жок» деп коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн силер кол менен көрсөтсөңөр, ал көргөн кишилер всегда мындай визуально воспринимает информацию, мындай көрүп воспринимать этет. Ошондо көрсөтүп коет: «А, биякта бул көчөнү айтып аткан турбайбы» деп туруп, анан точно айтат да. Ошого керек болот. Так, Баяман, түшүндүк э? Ты не понял, да, или понял? Я понял. Понял, да? Вот эта рука всегда должна, здесь будет всегда теперь трость. Ты правша или левша? Правша. Правша. Здесь будет всегда трость. Эта рука уже занята навсегда, потому что будет с ней трость. И ты указываешь, хочешь сюда или туда. Сейчас шум машин с какой стороны? Слева. Слева? Молодец. Вот эта улица какая? Или вот это здание какая? Или что-то спрашиваешь, указываешь. Хорошо? Все. Так, теперь эми баягы сурообуз э. Трость силер үчүн эмне? Баяман, быстро давай ответим. Для тебя что такое трость? Трость — это такая палка, которая помогает для слабовидящих Молодец. ориентироваться. Молодец. А, Билал? Так. Трость бул биз ушул неме менен Сиз бирөөнү үйдө атасызбы? үйрөнүп аткан таяк. Таяк. Хорошо, А, бияка. молодцы. Садыр? Трость мен үчүн бул көз да. Көз. Молодец. Так, Талай байке? Трость биз үчүн көз. Адашканда кээде жакшы туура жолду таап берет, иншалла. Все, туура. Трость — это третий класс человека. Третий класс человек. Третий класс человек. Хорошо. Молодец. Так, Марат. Менин жардамчым. Жардамчы. Хорошо. Тынчтык. Тыныбек. Трость деген бул биздин көзүбүз. Хорошо. Менин да трость көз болуп калат энди. Көз. Хорошо. Эми трость силердин көзүңөр болсо, сүрөткө түшүп атканда, бир жактарга киргенде, анан бирөөлөр менен кезиккенде көздү үйгө калтырып кое албайбыз да, туурабы? Жетелеген бирөө пайда болуп калса, көздү үйгө калтырып кое алабызбы? Жок. Жок. Көзүңөр по любому көз ал неде да, көздүн кабагынын өзүндө, денебизде турат. Ошон үчүн тростун эң биринчи мааниси бул силер үчүн жөнөкөй таяк болбошу керек. Именно силер үчүн. Бул силердин денеңердин бир мүчөсү. Бул менен айрылыштын жолу жок да, мүмкүнчүлүк жок. Это невозможно, неразлучная часть вашего тела, да? Почему дегенде, это восприятие будет бул кабыл алуу силерге бат басканга, маалыматты туура алганга, өзүңөргө уверенный болгонго жардам берет. Ошон үчүн бул силердин өзүңөр үчүн ошондой түшүнүк болуш керек. Бул силердин денеңердин бир мүчөсү. Буну эч жака, мисалы үчүн, жанагы сүрөткө түшүп атканда кээ бирлер уялат, андай толтура. Кээ бирлер: «Блин, жолду туура эмес таап алдым, жыгылдым, андай болдум», андай эмес. Бул денеңердин бир мүчөсү. Эгерде колду бүт нерсеге колдонсо болот, кол менен, эки кол менен эмне кылса болот? Жакшылык кылса дагы болот, жамандык кылса дагы. Жамандык кылса дагы болот. Точно ошондой эле силер бул таяк менен жакшы нерселерди жасасаңар дагы болот, жакшылык кылып, жолуңарды таап кетсеңер, жыгылбасаңар, бүт нерсени кылсаңар болот. Ошондой эле колдонгонду билбесеңер, жыгыласыңар, жолуңарды туура таап бере албайт. Точно ошондой эле анын колдонуунун ыкмасын билиш керек. Колдонуунун үч ыкмасы бар. Биринчи ыкмасы, азыр көрсөтөм, бул ачык алакан дегени. Экинчи ыкмасы бул это open palm, английскийден келген, англис тилинен келген ачык алакан деген техникасы. Бул кишилер көп жерде колдонулат. Экинчи техникасы бул pencil grip. Pencil grip деген, pencil дегенде ручка, кыргызча которгондо карандаш, ручка. Ошо ручканы кармагандай кармалат. Бул экинчи техникасы. Анан үчүнчү техникасы бул ошол таяктын ууч жагында как аркадай болуп, эки жакка тийип турганда үн чыгарат. Таякты жерге коюп алып, мындай кыр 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 деп не кылганга болбойт. Кечке мындай не кылсаңар, жерге шыбасаңар, Сүргүлөгөн болбойт. Сүргүлөгөн болбойт. Ошон үчүн таяк обязательно бул нежно жерге эки жакка гана тийиш керек, на уровне своих плеч. Так, берсең, таягыңарды берсең. Мен таягымды тияка берип койдум эле да, азыр туруп келгенче. Таякты мондай кылганга болбойт, потому что силер анда аз маалымат аласыңар. Эмнеге дегенде, бул могул тийип аткан жерди гана айта алат силерге, түшүндүңөрбү? Бул жерди сыйпалап атасыңар, ошол 2 метр жерди гана сыйпалап маалымат ала аласыңар. А эгерде буну туура колдонсок, азыркы үйрө көрсөтөм, туура колдонсок, бул мондай үн чыкканда уже маалымат алганда силер биринчиден жерди билдик. Азыр бул эмне? Асфальт. Асфальттын үнү ушундай чыгат, асфальт, таш нелердин үнү ошондой чыгат. А ошондой эле бул жактан байкасаңар, башкача үн чыгып атат. Азыр спокойно трость колдонбойбуз, үнүн айырмалайбыз. Мен түз эле турам, бир жерде эле туруп эле тростьту эки жакка эле чаап атам. Көрдүңөрбү, эки жактан эки башка үн чыгып атат. Эки башка үн чыгып атабы? Тонкости бар, ошондой укканга аракет кылыш керек, ал келет. Ошон үчүн бизде долго үйрөнөбүз, шашпай үйрөнөбүз. Тростьтун экинчиси, эч качан шашпаш керек техниканы үйрөтүп атканда. Анан техниканын эң акыркы этапы бул деген бул техника баарын бириктиргенде, жана үчөөнү үйрөтпөдүмбү, ошонун баарын бириктиргенде structure discovery дегенди, техниканы билдирет. Бул деген өзүңө өзүң ачылыш жаса деген техника, метод. Биз үйрөтүп аткан бул өзүңө өзүң ачылыш жаса деген метод. Бул деген өзүң айлана чөйрөнү изилдеп, өзүңө өзүң ачылыш жасап кетесиң. Ал үчүн сага тростьту кармаган техника керек, экинчиси аны уккан методу керек, анан үчүнчүсү бул мээ менен байланыштуусу, бул mental mapping деп аталат. Mental mapping деген бул мээде автоматический карта түзүү. Бул мээни ушундай программалоо да, мээңер автоматически эле карта түзүп салат. Мисалы үчүн, төрөлгөндөн көрбөй жүргөн ким, Асылбек, силер билесиңер, өзүңөр кетип атканда эле жана бир баскан жериңерди эстеп каласыңарбы? Ошону бирок автомат кылып коесуңар. Силер эстеп калайын деп эстеп калбай, просто автоматически мээңер ал жөнүндө ойлонбойсуңар. Мисалы үчүн, дем алалы деп ким ойлонот? Эч ким ойлонбойт да. Вдох, выдох, вдох, выдох деп эч ким ойлонбойбуз да, туурабы? Автоматически эле денебиз болот. Точно ошого жеткиребиз. Биздин методубуз ошого жеткиребиз, чтобы силер басып кетип атканда эле мээңер уже карта түзүп коет: бул жакта, бул жакта, ушул жерде туруп кантип неге жеткенди билип аласыңар, кантип Ошко жеткенди, кантип Бишкекке жеткенди, кайсыл жерден кантип учуп кеткенге. Ага үч нерсе ориентир жардам берет. Ал ориентирдин үч эле нерсеси бар. Бул бүт дүйнө жүзүндө бар нерселерге ориентироваться этебиз: говорящий светофор, анан жанагындай плиткалар, аларга не ориентируемся. Они меняются. Например, тротуарга не ориентируемся, он меняется. Потому что бүгүн түп түз болушу мүмкүн, Эртең бала бузулуп калышы. Эртең бузулуп коюшу мүмкүн, туурабы? Вот, эртең мындай болушу мүмкүн. Ошон үчүн эми суроо: дүйнө жүзүндө, бүт дүйнө жүзүндө үч нерсе бар, үч нерседен да көп, бизге керектүү үч эле нерсе бар. Ошол нерселер өзгөрбөйт, ошол нерселер бүт дүйнө жүзүндө бар. Биринчиси эмне? Дүйнө жүзүндө бүт жерде бар нерсе эмне? Жер. Жер, хорошо, дагы? Асман. Асман, дагы? Убакыт. Убакыт, дагы? Убакытты кантип белгилейбиз? Билет, билишет, билет. Убакыт канча болорунбу же? Ооба, вообще. Саатка карап билишет да. Ошо саат жок болсо, кантип билип жүрүшкөн? Саат жок болсо, илгери эми чымчык. Күнгө карап, күнгө карап. Көрбөгөндөрчү, күнгө карап. Ошо азыр айттым. Дүйнө жүзүндө бүт жерде не бар? Күн бар. Күнгө ориентируемся дегенде кандай? На четыре стороны света дейт. Бул деген күн каяктан чыгат бүт жакта? Кыбла жактан чыгат. Жок, чыгыштан. Чыгыштан чыгат. Күн всегда каяктан чыгат? Дүйнө жүзү боюнча чыгыштан чыгып, каяка батат? Батышка батат. Батышка батат. Значит, чыгыш, батыш, түндүк, түштүк. Ошол менен ориентироваться эткенди үйрөнөбүз. Буну единственный кимдер колдонот, айтайынбы? Буну только военныйлар гана колдонот. Бул деген сиз туруп алып, азыр могу жерде, так, азыр чыгышта турамбы, неде турамбы дебейсиңер. Биз аны үйрөтөбүз, бат эле таап аласыңар аны, денеңер өзү эле табат. Ал күн каяктан чыкты, кайсыл убакта каяка келет, кандай болуп атат. Ошол биринчи ориентир бул күн: чыгыш, батыш, түндүк, түштүк. Мисалы үчүн, силерди могул мечитти билгиңер келсе, ошол мечиттин кайсыл эшигинен киргиңер келсе, бул мындай, азыр мен бүт программамды кыскартып эле түшүндүрүп берип атам силерге, а так мынчалык эмес. Мечиттин кайсыл эшигинен киргиңер келсе, Неаматулла устаз менен сүйлөшүп атасыңар да. «Устаз, мен сизге конокко келип атам», — дейт. «Ооба, хорошо, келе бер. Үйүңүз кайсы жерде?» «Үйүм Ленинградский менен Молодая Гвардиянын кесилишиндеги мечит». «Мечиттин кайсыл эшиги?» «Мечиттин чыгыш тарапты карап турган эшиги», — деген болсо, мен уже түшүнөм. Ошол келгенде ошол көчөдөн эле уже түшүнүп коюп туруп, эшик каерде жайгашкан, хотя мен биякта эмесмин, уже сразу билип алам, кантип кириш керек экенин уже түшүнүп аласың үйгө ичинечи. Ага единственный ошо mental mapping деген жардам берет. Анан аны жөн эле чыгыш, батышты билиш үчүн, ал үчүн мен бул жерде болушум керек, туурабы? Бул жерде болгонго чейинки ориентир дагы бирөөсү бар. Бул дүйнө жүзүндө экинчи ориентир. Бүт жерде эмне бар? А сол жагыбызда эмне болуп атат? Машина. Машина. Бүт дүйнө жүзүнүн бүт жерде машина бар. Машиналар кайсы жерде жүрө алат? Асфальт көчө. Асфальтта. Только машина жүрө алган жерде гана жүрө алат, туурабы? Машина көчөдөн, машина көчөнүн үнү башкача болот. Поток машин көчө экенин айырмалап коюштун жолу оңой эле, туурабы? Бул машина көчө экен. Экинчи ориентирибиз бул машиналарга ориентироваться этебиз. Эмнеге дегенде, ал өзгөрбөйт. Ал өзгөрүш үчүн көчө жабылыш керек полностью, башка аны перестройка болуш керек, туурабы? Бул бирок бүт дүйнө жүзүндө бар. Эми характеристика дорог деген болот. Машиналарга эмнеге ориентироваться этебиз? Эгерде машина жол болсо, машина жолунун жанында эмне болот обязательно? Тротуар же болбосо киши баскан жер, же болбосо арык, дарак, ошондой өзүнүн характеристикасы бар. Ошого ориентироваться этиш үчүн биз көчөлөргө ориентироваться этебиз. Көчөгө ориентироваться эткенде биз точно адашпай табып келебиз. Бул деген күнгө кошулат, анын жанына көчөлөр кошулат, анын жанына анан дагы үчүнчү ориентирибиз: бүт дүйнө жүзүндө кишилер каякта жашайт? Үйдө жашайт. Значит, бүт дүйнө жүзүндө эмне бар экен? Үй бар. Үйлөр бар. Үй деген бул зданиялар. Здание бир күндө эле жок болуп кетпейт, туурабы? И анан характеристикасын колдонобуз. Бул эгерде машина көчө сол жакта болсо, здание кайсы жакта болот? Оң жакта болот. Вот ориентир. Ошолорду колдонгонду үйрөнөбүз. Түшүндүңөр э? Ошол үч нерсе всегда жардам берет силерге. Чыгыш, батыш, түндүк, түштүк силерге эмнеге жардам берет? Бул кайсыл жакты көздөй именно. Мисалы үчүн, Ленинградский көчөсү болсо, ушул көчө бойлоп сиз чыгышты көздөй басышыңыз керекпи же батышты көздөй басыш керекпи, же түштүктү көздөйбү, же түндүктү көздөйбү, ошого жардам берет силерге ориентироваться эткенгечи. Анан зданияны тапканга уже тротуарлар менен эле келип таап аласыңар. Түшүндүк э? Азыр болсо эми тростьту алабыз, Асылбек. Азыр бүгүн биз open palm, ачык алакан техникасын үйрөнөбүз э. Так, эми. Тростубузду, ага чейин бир суроо дагы болот. Бул тростубуз эмне үчүн узун? Эмнеге силер традиционныйды эмне үчүн алган жокмун? Ага караганда узун бекен? Ооба. Традиционныйга караганда узун. Анан дагы эмне айырмасы бар экен? Жеңил экен. Жеңил. Жеңил. Анан дагы эмне айырмасы бар экен? Учунда сыйгалак жакшы экен. Учундагы сыйгалагы жакшы экен дагы. Звукту жакшы алып берет. Звукту жакшы алып берет. Анан еще дагы мындай Мончок бар экен деп коеюн. Мончок бар, мончок бар экен. И дагы мындай ийип көрсөңөр, ийилчегирээк, э? Ийилчегирээк, назик экен. Назигирээк, э? Бирок түз экен мага караганда. Түз, назигирээк. Назик болгону себеби, буну назик иштетиш керек, потому что көздү, дененин мүчөсүнүн баарын назик иштетсең. Назикке окшогон, назиктиги Садырга окшош экен, бирок түздүгү мага окшош экен. Жок. Экинчиси, бул тросту, берки трость, жанагы традиционный деп атпайбы, ошол тросту кантип келип чыккан жөнүндө кичине айтып берип коеюн. Ал тросту көзү көргөн киши эле ойлоп тапкан, көзү көрбөгөндөр үчүнчү. Ал трость Билбейби? Ооба. Мурдагы. Мурдагыны, азыркыны эмес. Традиционныйды. Традиционный, жанагы берики бүктөлмө, жанагы ар түрлүү колдоносуңар го обычный, мурункуларчы. Бул биздики, буну эмес. Аны көзү көргөн кишилер гана ойлоп тапкан көзү көрбөгөндөр үчүн. Эмнеге дегенде, көзү көрбөгөндөр жана машиналарга коюп кете берип, ар нерсе боло бергенинен, бул символ, бул менен басат деп эч ким ойлогон эмес. Бул менен өзүнчө передвигаться этет, өз алынча бат баттан басат деп не думали вообще. Это чисто для того, чтобы ал трость колуңарда турса, это означает, что вы слепой. Ошону гана билдирет. Бул өздөрү үчүн ойлоп тапкан, получается, өздөрүнө безопасно да. Көзү көргөндөр. Көзү көргөндөр, ооба. Бул безопасность алар үчүн. Жанагы мурун, о кылымдар мурунда кишилерди сүзүп кете берген машиналар, ошондой болбошу үчүн колунда таягы бар кишини көргөндө, а бул көзү көрбөйт экен дегенди биле ойлоп табылган. А бүгүн биз берип аткан трость силерге, бул көзү көрбөгөндөр өздөрү ойлоп таап, өздөрү неден өткөзүп, методу колдонуу, методу гана ал өзгөчөлүгү бар. А так ошондой эле таяк, жана башында айткандай эле, бул жөнөкөй эле таяк, бирок денеңердин мүчөсүндөй кабыл алсаңар, ал силерге жардам берет. Антпесеңер, анда бул обычный таяк болуп калат. Колдонуу методун жакшылап үйрөнсөңөр, бат басасыңар. Жакшылап үйрөнө албасаңар, анда кечирип кой да, баягындай эле жыгылып, кыйнала бересиңер, э. Анан экинчиси, бул таякта көзү көрбөгөн кишилерде дүйнө жүзү боюнча стереотип бар да. Бүт көзү көргөндөрдүн арасында дагы көрбөгөндөрдүн жашоосу караңгы деген стереотип бар. Ошондойбу? Силер кандай деп ойлойсуңар? Элдин баары эле көзү көрбөсө, биз күндүн кирип чыкканын билбейт, караңгы деп ойлойт да. Ошентип ойлойт да. Ошол туурабы? Кандай деп ойлойсуңар? Жок. Алардын оюна кошула албайм мен мисалы. Ошо туура, кошулбаганыңыз туура. Мисалы, алар көрүп атса, биз кулак менен угуп атабыз, кол менен кармалап көрүп атабыз, иншалла. Алла көз алып койсо да, кулак бар, кол бар, бүт менен басып барып атабыз, иншалла. Акыл эсти ойго койгонтуп, барып кармалап көргөнгө аракетин кылабыз, иншалла. Все, значит, караңгы деген сөз туура эмес, э? Жашоо бул караңгы деген. Анан ошон үчүн, алейкум ассалам, мурунку таяктар еще кара түстө болгон, кара, кызыл түстөрдө болгон. Аны ак түскө, азыркы таяктардын баары ак түстө. Ак түс дегенде, ак түс эмнени билдирет? Түс өзү эле, ак түс эмнени билдирет? Жолду. Дагы эмнени билдирет? Тазалыкты, аруулукту. Тазалыкты, аруу, ооба, ак түс, ооба. Просто цвет, ак түсчү. Каякта болсо мисалы? М? Каякта болсо эмнени билдирет? Любой жерде, любой эле, жөн эле ак түс. Жер жүзүндө эле ак түс деген эмнени билдирет? Тазалык десек терс го. Тазалык, аруулук, ниети таза, ак ниет деп ошондой. Ошон үчүн айтылат, ак түс менен только жакшылыктарды гана не кылат, э, салыштырылат. Ошон үчүн бул таяктын ак түсү экени дагы, бул баратканда, бул силерден астыда кетип атпайбы, трость силердин астыда кетет, э. Силерге безопасный кылган үчүн, биздин жашообуз караңгы эмес. Бул таяк, как бы, блин, которо албай атам, просто мен орусча немин да азыр. Этот, бул таяк такой жакшылыкты билдирет, жашообуз жарык дегенди гана билдирет. Түсү дагы ошондой өзүнчө философиясы бар. Акпы? Ак деген, ооба. Бул таяк ак түстө, ошондой жакшылык, аруулук, жакшы нерсени билдирген үчүн ак түстө кылынган. И плюс ак түс көзгө жакшы көрүнөт. Капкара бирдемени көтөрүп алып элестетсеңер, көзү көрбөгөн киши капкара таяк көтөрүп алып, еще Көз эйнеги дагы кара деп коет. Көз эйнеги да кара келип атса, бир убакта көзү көргөндө алдынан чыкса, жүрөгү түшө калат да. Ошондой болбош үчүн ак түс деп колдонулган. Анан экинчиси узун болуп турганы, бул маалыматты, кечээ деле айткам, маалыматты бат алыш үчүн. Экинчиси денеңерди түз кармаш үчүн. Всегда денеңер турасыңар го жөн эле, ошондо эмне үчүн мурдуңар менен тең, анан пешенеңер менен тең болуш керек? Себеби башыңарды түз кылганга жардам берет. Аны кантип кылабыз? Тростьту жаныңарга кармайсыңар дагы өзүңөргө, мисалы үчүн, азыр мына мындай кылыңарбы. Ооба. Так, сейчас, чтобы выпрямиться, вот, мына, көрдүңүзбү, мына бул сизге кыска экен. Вот моундай турсаңыз, түз турасыз, ушу даже бүкүр эмес экенсиз, ушундай турушуңуз керек экен. Ушу таяктарым өлчөп баратам өзүм. Ошентип, постоянно ошентип өлчөп туруш керек. Ошентишим керек экен. Ошо жөн турганда деле өлчөп коюп, бул автомат кылып алсаңыз, Ошо да. Убакытка чейинчи, убакыттан кийин уже түз болуп калат. Уже менин жондорум муяктан чыга баштады кадимкидейчи. Ошол бүкүрүү болгон, бүкүрүү дегенде жоңуңар эңкейип баштайсыңар го, кыска болгон үчүн эңкейип жүргөндө, ал эңкейгендин зыяны аябай көп, себеби умуртка менен бул байланыштуу. Эгерде силер эңкейип жүрө берсеңер, ден соолугуңар начарлайт, кыйналасыңар. Ошондой болбошу үчүн всегда түздөп туруш керек. Мына мындай кылыңар, түз, все, түздөйбүз, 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 все. Ну ка давай выпрямимся, вот еще. Барец келдиңерби, барец? Еще, все. Түздөйсүзбү? Все. Салам алейкум. Давай, байке, все. Кандай, жакшы? Алхамдулилла. Түз турабыз. Всё, хорошо. Сабак башталды уже. Түз турабыз. Катар тура бересиң сен да. Түз экен, түз эле экен, все, болду, все. Кийинки сабактар. Анда сен эме кире бересиңби? Жок, кире берсиң, Азаттын жанына киресиң да. Азат ичиндеби? Алейкум салам, Тима, кандай? Азат ичинде, ошо эмне кылып. Билесиң да. Түшүндүк э? Эми традиционный тростуңарды алып салабыз, традиционный трости убираем. Кана, Ну, рядом можно, устазга берсеңер, чогултуп бер коет. эле. Болду, бул менен коштошуп койгула, жакшы бар деп. Уже бул бүттү. Срогу бүттү, рахмат деп койгула. Эми жаңы таяк. Эми жаңы немени үйрөнүңүз. Жаңы көз айнек деп кой, э? Эми экинчиси, Open Palm'ды үйрөнүш үчүн биринчи бизге, көзү көрбөгөндөргө, ар дайым ориентир керек, туурабы? Ориентир керек. Эми түз кетиш үчүн, түз басыш үчүн биз денебиздин ортосун табышыбыз керек. Дененин ортосу каерде? Киндик деп коет. О, точно, киндик. Эми оң кол, правшалар, эгер оң кол колдоно тургандар тростьту сол колго алабыз, сол кол колдоно тургандар тростьту оң колго алабыз дагы. Мен эки кол менен колдоно берем бирокчу. Сен оң колго алган. Анда оң кол менен не кылсаңар, тростьту анда сол колго алгыла. Сол колго жөн эле жаныңарда турат трость э. Алаканыңарды, оң колуңарды киндикке коебуз. Койдукпу? Койдук. Койдук. Эми алакан, ачык алакан дегенди билдирген, асманды карап туруш керек. Алаканыңар асманды карасын. Алаканыңар асманды карадыбы? Азыр мен келип анан көрөм. Кандай болот, мен түшүнбөй калдым. Азыр, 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 азыр. Киндигиме колум жетпейт экен мынтейин десем. Каяка? Алакан. Киндикеби? Алакан жасаган. Алакан. Киндик каякта? Мына. Все, бияка түшүрөбүз. Кол. Сен чыкканак деп элестетип алдың ошо. Жетпей атат го дейт. Ооба, мен чыккан кой, алакан киндиги асман карайт да, айылдыкмын да баары бир. Все, бул трость ушундай эле турат. Трость всегда ушундай эле турат. Все, алакан мына ачылды, э, мына киндикте турат. Шуну көрсөтүп коюшуң керек баардыгына. Түз турабыз, ооба, азыр көрсөтүп коеюн. Ошо түз турабыз. Ооба. Все. Так, бул кол менен колдонобуз да. Все, вот так. Алакан ушундай туруп турсун, э. Шашпай ошондой коюп тургула. Кана. Все, болду, ошондой турабыз. Так. Ты меня понял? Ну-ка, этот ладонь, где киндик, и все, она должна вот так стоять. Хорошо? Все, вот так стоит. Расслабляем плечи. Неле, устаз, плечи. Желке. Желкеңерди бош коесуңар, ылдый ошол алаканыңар турган колуңарды деле желкеңер бош, денеңер бош, түп түз турушуңар керек. Так, жок, бул кол эмес. Так, давайте. Бул колду кармайбыз. Сиз оң кол менен колдоносуз да? Все, алакан мондай турат. Все. Кыймылдабайт экен, кыймыл аракет кылбайт экенсиз, а? Булчуңдар уже атрофия болуп баратыптыр, я. Вот так, все. Так, вверх, все, хорошо. Так, все, нет. Так, эту руку сюда, да, эту руку сюда, вот где этот пупок, вот так, все. И смотрим вот сюда. А вы заметили, что вы уже повернулись, просто стояли, вы несколько раз повернулись? А, ты сюда становись. Все. Все, вот так стоим. Эми тростьту колдонгондо. Не работает плечи, не работает остальные мышцы, работает только кисть. Алаканды ачып жабабыз, только работает кисть, пальчики. Манжалар гана иштеш керек. Сжимаем и открываем, сжимаем. Манжалар гана иштеш керек экен. Ооба, только манжалар гана иштейт. Все, о, көрдүңүзбү? Иштегенде азыр трость кармаганда кыйналасыз. Так, все, ну ка, все поняли, да? О, хорошо, спокойно. Ну ка, все поняли, все, молодцы. Эми ушундай турабыз пока. Эми ошол алаканга баш бармагыңар менен, баш бармак менен калган пальчиктериңердин ортосуна таякты астыга сунуп жаткырабыз, жөн эле жаткырабыз. Жаттыбы? Анан алакан менен кармайбыз. Карап кой, бир карап кой. Все, ошо келип атам мага. Туура элеби? Ооба, все, токтоп туруңуз. Кармадым. Жок, туура эле, все, ушундай эле. Жок, пока кармай туруңуз, ушундай эле жатып турсун, хорошо, ушундай жатып турсун. Так, все, вот так просто лежит пока, просто лежит, хорошо, пока просто лежит, все хорошо, все, астыга. Ушундай башынан баштап өтүп баштайбы? Все, ооба да. Бир аз бүгүн ошондой өтөсүң, эртең анан басып кетесиң. Түшүнбөдүм, кандай? Сейчас, азыр мен мына моуну мондай жаткырабыз астыга сунуп, мына, түшүндүңүзбү? Эми жатты, все, ушундай жатат, ушундай жатат только. Демек, бул алдын ала Ооба. көрсөтүш керек экен да. Ооба, алдыда болуш керек, үч шаг, төрт шаг астыда болуш керек. Так, вот так, все, мындай еще жаткыр, еще, вот прям до конца почти. Ошол жеринен карабайсыз. Все, мындай жатыш керек, все, вот, все, анан все, вот, все. Теперь эми жана башында айтканымдай эле, алаканыңарды жапсаңар, тростуңар өзү эле бир жака бурулуп кетет, өзү эле. Жапкыла алаканды. Ооба, бурулдубу сразу эле? Бир аз сол жака бурулат, ага кичине жардам берип коесуңар эки пальчигиңер менен, мына караңыз. А, болду. Көрдүңүзбү? Мына, все, бирок на уровне своих плеч. Муну өзүңөргө керектүү эле жерди гана издейбиз, хорошо? Мына. Алакан жатып туруп мындай болуп да. Мына, аякка кетпейт, аякка силер баспайсыңар. Жоксуң да. Эме, Асилден экөөнү мындай жапсаң, өзү бурулат экен. Көрдүңүзбү? Вот. Сол жака. Акырын эки нежный, кулакты көрдүңүзбү? жапсаң, сол жака бурулат таяк. Өзү. Байкадыңбы? Бурулду. Могул экөө кармап турат. Могул экөө менен мондай болот, мына, все, аякка анча кетпейсиз, түшүндүңүз э? Мына, могул желкенин уровенинде эле, түшүндүңүз э? Муну менен. Асылбек, могул желкеден ашпаш керек, могул желкеденчи. Могу баспаш керек. Могудон да ашпаш керек и мындан да ашпаш керек, түшүндүңүз э? Монда бир, эки, бир, эки, бир, эки, көрдүңүзбү? Работает только ким, мына. Бурулду. О, көрдүңүзбү? Бияка оңго кеткенде ачылат, оңго кеткенде ачылат, бияка жабылат, ачылат, жабылат, ачылат, жабылат. О, все, бир да, чуть чуть шире, оң жагырака. О, все, ушул болду э. Всё, чуть чуть бияка жылып алалы, могу кичинекейге тиесиңер азыр. Солго, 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 все, болду, все, ошону кылып туруңуз э. Так, ким эле, Тыныбек? Давайте, могу, көрдүңүзбү, моуну кармадыңарбы? Мына, могу кармаганда, мондай баскан, жапканда өзү эле жылат солго, анан оңго, солго, оңго. Нежно болуш керек, хорошо? Мондай да болбош керек, түшүндүңүз э? Мына, могу пальчиктер мына жабылганда өзү эле, көрдүңүзбү, ачылды. Каяка жылды? Оң желкеге, анан мындай сол желкеге. Буну на уровне своих плеч. Мисалы, түз турабыз, азыр жерди карабайбыз, караган менен баары бир көрүнбөйт. Түз турабыз, все. Ошон үчүн түз тургандан айырмаланат, кол ошол жерде тургандан айырмаланат, себеби аны колуңар башка жерде турса, туура эмес жака кетип каласыңар. Ошон үчүн мына, бир, эки, бир, эки, көрдүңүзбү? Нежно, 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 еще нежнее. О, все, ошондой кылыш керек. Все, ким? Марат, сен билесиң да, кана, көрсөтүп койчу. Колуңузду. Эй, аякта эмне бар сага? Эшки унутуп калдыңбы сен? Мына, өзүң на уровне өзүңдүн плечоңдо эле, мына, бир. Так, токто, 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 расслабь колуңду, расслабь, расслабь еще. Все, мына, эми карма буну. Анан эми бир, эми бияка оңго, солго, оңго, солго, оңго. Эй, эй, шире, шире. Бияка келгенде ачылыш керек да, сол жака кеткенде. Еще тростьту мындайраак карма, все. Ошону эстен чыгып калды. Бир, ачылыш керек. О, ширирээк ач. Ошо алакандык эс мен бармак Ким менен эле? иштетип жүргөн. Куркат. Фурхат, да? Фархат. А, Фархат. Так, смотри, держишь вот так. Вот так. Так, кимге көрсөткөн болсом, практика кылып тура бергиле. Булундан көп нерсе зависит этет. Бир, эки. Понял? Вот видишь, когда он закрывается, вот эти пальцы, они должны вот здесь быть вообще. Ладони вот так должны смотреть вверх. Вот, все, вот так. Раз, два, раз. Это ж слишком шире сейчас. А теперь нужно на уровне своих плеч. Өзүңдүн плечом. Это смотри, вот жака чейин кереги жок. Буяка чейин кереги жок. Бул жака чейин кетип калды. Сен желкеңдин тушунда болуш керек. Все, болду. Мондан ашпаш керек. Түшүндүң, э? На уровне своих плеч, понимаешь? Это означает, чтобы ты вот здесь не, да, ширину, да. Только не шире, вот видишь, тебе не шире должно быть. Тебе нужно чуть направо, направо, еще направо меньше получается, видишь? Вот это плечо и вот это плечо. Вот. Басканда бияка. Все, понял, да? О, это только кисть работает. Так. Ну, вот эти пальцы держит. И все пальцы бүт нелериңиз жардам бериш керек. Буну жапканыңызда өйдөгө көтөрүлбөйт, өйдөгө көтөргөнгө болбойт. Бул солго кетиш керек мына. Бир, эки, бир, эки, бир. Көрдүңүзбү пальчиктериңиз? И өзүңүздүн денеңиздин гана плечонун несинде. Бул сол желкеңиздин ушул аралык эле да, ширинасычы. Андан ашып кеткен болсо, сиз башка кишилерге да мешать берип каласыз да. А сиз өзүңүздүн жолуңузду эле тазалап кетип атасыз. Нормально. Это безопасно. И плюс эмне үчүн өзүңүздүн плечодо дегенде, бутуңуз могу жерге түшөт, могу астыга түшөт да. Ошол жерге түшөт. Ооба, ошол жерге түшөт. Ошол жерди текшериш керек да. Бияка түшпөйт бутуңуз. Ошон үчүн бутуңуз шаг түшкөн жерди гана текшеребиз. Кана, Садырбай. Так, кол буякта туруш керек да. Сен видишь, сен могу жерге кылганыңда, ошон үчүн түшүнбөй каласың. Кайсы азыр мону тарс деп могу жерге тийсечи, бутуң тиеби, тийбеби. Так, стоим, пока не ходим. Пока не ходим. Ортого болуш керек. Ооба, ортодо болуш керек. Ошон үчүн моундай болсо, потому что сен өзүңдүн плечоңдун аралыгын гана и бутуң түшкөн жерди гана текшеришиң керек. А моундай кылса, могу жакты текшере албайсың да. Аякка бутуң түшпөйт, аяктын кереги жок сага. Могу жактын да кереги жок, аякка бутуң түшпөйт. Мына бутуң мына жерге гана түшөт. Түшүндүң, э? Ошо бут түшкөн жерди гана текшериш керек. Анан тростьту узунураак кармаш керек. Вот так, узунураак карма, э? Анан кыймылдаганда мына көрдүңбү пальчиктериң. О, молодец. Вот, шашпа, шашпа, шашпа. Раз, два, раз, два. Слишком сол жака кетип калып атат. О, о, о. Эми о. Только пальчиктерди. Могулар расслабленно, могу жер расслабленно, могу жер расслабленно болуш керек. Кол талыбаш керек. Бул таяк жеңилдик да пайда берет экен. Ошон үчүн да жеңилдиги. Ооба, кол талыбаш керек. Көп басасың да. Так, когда вот пальчиктери, вот два пальца держат основные, эти просто вспомогательные тоже держат. Но вот когда закрывается на уровне своих плеч, вот здесь, это левое плечо, это правое плечо. Раз, два, раз, два, раз, два. Вот надо вот так работать. Но вот так поднимать нельзя. И слишком вот туда идти тоже нельзя, потому что туда вы даже не наступаете. Проверяйте только на уровне своих плеч. Хорошо? Ну-ка, попробуем. Да, раз. Бул таяктын жеңилдиги Еще. талай таксыр ошол эме экен да. Раз. Көп баскандыгы үчүн аяк жеңилдик. А, все. Ыңгайлуу экен. Все. Все, молодцы. Ну-ка, Баяман, покажи. Я не понял. Ты не понял? Смотри. Работает только пальчики. Теперь вот смотри, закрываешь пальцы. Видишь, пальцы закрылись. И на уровне своих плеч чуть-чуть, чуть-чуть нужно помочь этой тростью, чтобы он здесь приземлился. Это левое плечо, это правое плечо. Раз, два, раз. Когда вправо идет, оң жакка кетип атканда, видишь, у тебя пальцы тоже, вот видишь, открываются, они чуть-чуть отошли. Понял? Чуть-чуть пальцы расслабляешь, обратно закрываешь, он сразу туда идет. На левое плечо. Правое, левое, правое, левое, правое, левое. Ну-ка давай, сам. О, хорошо. О, молодец. Вот у тебя идеально. Давай, еще. Ну-ка давай, подожди. Вот твое плечо, вот это моя нога, это твое левое плечо, это твое правое плечо. Понял, да? Ну-ка, еще попробуй. Вот теперь попробуй. Вот видишь? Раз, два. Раз, два. Понял, да? Он должен здесь приземлиться, но ты его не роняй, хорошо? А ты должен вот так: тах, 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 тах. Понял, да? Ну-ка давай. Раз. Да, чуть-чуть шире сделай. О. Все. Молодец. Все, делаем, делаем, делаем. Ошону кылабыз. Бул эмне үчүн кол ошол жерде туруш керек? Силер пока кыла бергиле, мен айтып берип турайын, э? Жакшы эптей албай атам. Эмнеге? Кана? Мындай эки кол менен баса албай атам. Неге? Азыр, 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 азыр. Жакшы маалымат алып, мага маалымат бере жакшы. Жок, маалымат эмес, ал кулак салбай атат энелерчи. Могулар кулак салбай атат. Пальчиктерчи. Бул сразу эле кулак салып баштабайт. Кээ бирлери укпай коет. Потому что колдонгон эмес да, ал иштеген эмес аларчы. Ошон үчүн эле. Маалымат тура эле. Ну-ка, давай кылып көрүңүзчү. Кылыңыз. Сиз өйдө өйдө эмес, өйдө көтөрбөңүз, өйдө көтөрбөңүз. Потому что өйдө катуу жабып ийип атасыз да, ошон үчүн. Эми да, вот ушул плечо. Жаштырыңызчы. Мына, все, мына караңыз, мына. Могу эки кармадыбы? Бул тура эле турат. Да. Түшүндүңүзбү? Мына бир. Эми бияка ачылып атканда могулоруңуз жардам бериш керек. Могул эки кол, мына меникин карасаңыз. Кымылдабас. А мына меникин карасаңыз, мына. Сиздики мындай болуп атат. Мындай. Ооба. Мындай болуп атат. Андай болбош керек. Кандай болуш керек ана? Могу Басып көрсөтүңүзчү мага сразу. Мына азыр напрягать этем. Пальчиктеримди кармасаңыз, биринчи пальчиктеримди. Жакшы, дальше арырактан, э? Чуть-чуть арырактан бассаң. Жо, могу кармаңыз. Могу напряженияны көрдүңүзбү? Мына пальчигим менен мына пальчигим тростьту основной весин кармап турат. Түшүрбөйт ал бир уровеньде. А бул пальчиктерим жөн эле жардам берип атат мына. Бияка направо, раз. Мына. Булар кыймылдабайбы? Кыймылдайбы, да? Ачылып жабылабы? Ооба, ачылып жабылат вместе эле. Көрдүңүзбү? Трость менен вместе эле. Мына. Трость менен кошо эле кетип атат. Кошо эле кетип атат. Так, сиз буруп атпайсызбы? Токтоңуз, Ооба, токтоңуз. бурбаш керек. Бурбайсыз. Моундай туруш керек. Всё. Эми. Эми. Эми бияка мына. Бир, эки, бир, эки. О, бир, эки, бир, эки. Булар жардам берип, бул буга чапташып туруш керек всегда элечи. Бир, эки, бир, эки, бир, эки, бир, эки. Да, хорошо. О, чарчасаңыз, вот азыр эми окшошуп баштады. Молодцы. О, Мынча иштеш керек экен. Все. Ассалам алейкум, устаз, кандайсыз? Опа. Так, все. Кимдин колу ооруду? Колу ооруса эс алабыз. Все, эс. Бир үйрөтүш керек. Фархат. Колго ооруган устаз. Агай. Талып калат. Ошондой эмес экен да, андай Вот, болбош керек. могу расслабленно. Пальчики, хорошо? Сен колмен чарчап калат экенсиң да. Раз. Бармак иштеш керек. Вот твое чуть не открывается, видишь, ты вот так делаешь. Тебе нужно его держать на весу. Вот он на весу. Все. Он должен вот в таком уровне держаться. Это держит вот эти два пальца. Да? Все, вот видишь? Вот так. Раз, два. Жетки. Раз, два. Чарчабайсың. Вот дай мне. Тростуңар всегда турганда, жөн турганыңарда, просто когда вы стоите, он должен всегда денеңерди түздөп алышыңар керек. О. Өзүңөрдү бир сыйра түздөп коюшуңар керек. Башыңар түз турабы, түз эмеспи? Башка жакты карабай элесиңерби? Ошонун баарын түздөп туруш керек. Хорошо? Азыр все собираем. То есть просто стоим. Просто стоим. Теперь эми экинчиси бизде оң, сол, түндүк, түштүктү үйрөндүк, э? Оң солду кылабыз азыр. Азыр все направо, оңго. Все, болду. Турабыз ошо боюнча. Кандай бурулган болсоңор, ошондой турабыз, хорошо? Так. Асылбек молодец. Так, тура, токто, спокойно. Оңго, оң кол каякта? Все, хорошо, хорошо. Болду, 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 болду. Все нормально. Все нормально. Все нормально. Отлично. А, хорошо. Так, Баяман. Ты здесь стоял? Да. Давай здесь стоим. Направо, ну-ка поверни. Или уже повернул? Я уже повернул. А, еще раз направо. Хорошо. Все, теперь так стоим. Теперь эки жолу солго. Солго, солго. Ну, хорошо, ошо. Так. Садыр молодец. Так, Белял молодец. Так, вот ты еще пока не знаешь, да? Сейчас, ты стой. Так, Талай байке молодец. Фурхат молодец. Молодец. Тура. Молодец. Асылбек көп. Хорошо. Үч жолу алып кетти. Так, эми все смотрим кайра в исходное положение. Мени карап турдук эле, башында кандай турдук эле, ошондой турабыз. Баарыңар турдуңар, э? Так, эми бурулгандын жолу, көзү көрбөгөндөр үчүн бурулуш, кантип бурулуш керек? Четко, точно, ясно болуш үчүн. Так, ар бириңерге азыр көрсөтөм, э? Асылбек, бери келсең, чуть-чуть, смотрите. Бурулуш үчүн бутту түз кылабыз. Бут азыр түз эмес. Эми түз болду. Бир аз аралыгын ачабыз, спокойно тургула, эми ушундай турсун, хорошо? Так, эми бурулуш үчүн, смотрите, мына бул бутту солго бурулганда оңго бурулуп атабыз, э? Бир, бул жанына просто келип калыш керек. Түшүндүк, э? Солго дагы мына кайра. Бир, все. Так, жок, көп болуп кетти, көрдүңөрбү? Сиз бутуңар эмне болбой калды. Бут менен ориентируемся. Бутту ровно коебуз, кайра ровно коебуз. Ровно коебуз. Кайра оңго бурулабыз. Ооба, кайра солго бурулабыз, смотрите. Солго токтоң, шашпаң. Мына сол, мына токтоду, болду, буттуңуз сезип алыш керек, все, түшүндүңүз, э? Эми бул жөн эле жанына келип калат. Все, болду. Дагы бир жолу солго. Аха. Молодец. Дагы бир жолу солго. Ооба, эми эки жолу оңго. Бир. Так. Все, түшүндүңүз, э? Ошондо буткан ошондой башында ошентип көндүрүп коесуңар. Көнгөндөн кийин уже автоматически эле бурула бересиңер өзүңөр. Өзү эле. Өзү эле денеңер өзү эле бурулуп кала берет ошогочу. Бирок ага чейин ошону байкап туруш керек. Бутту ровно коюш керек. Туруш керек экен, э? Ооба, ровно коюш керек. Солго дегенде шүк шүк деп бурулдуңузбу, как роботтой болупчу. Потому что бутту үйрөтүп коюш керек. Бул мышечный память дейт. Мышцалар эстеп калыш керек. Сол аякта, оң аякта кандай. Ал бат эле унутуп калат. Ошон үчүн буну тренировка кылдырып койсоңор болду, ал четко болот ошондо. Так, ким эле? Тыныбек. Тыныбек, азыр солго. Могу бутту, подожди. Ой, стой, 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 стой. Бутту вместе кылабыз. Солго. Солго жылыш үчүн могу бутту бияка жылдырабыз. Мына. Эми мунун жанына алып келип коебуз, болду, все. Все, түздөйбүз могу жерге да. Мына, түз туруш керек да. Все, дагы бир жолу солго. Да, все, молодец. Прям 45 градус болуш керек. Дагы бир жолу солго. Да, Аз болуп калды. жетпей калып атат. 90 градус болуш керек. Ту, блин, 90 градус деген. Ондайраак. Ооба. Все, да. Бери буту ордуна кой. Эми жанына коебуз. Все, дагы бир жолу. Дагы бир жолу солго. Сол. Дагы бир жолу. Да, нет, жетпей калган. Токтой. Все. Мондайракка. Все, мончалык болуш керек. Буттун памяти ошондой болуш керек. Эми кайра оңго кылсаңар, оңго кылчы. Оңго. Ооба. Все. Все. Вот, түшүндүңөр, э? Дагы бир жолу оңго. Оңго. Все, болду. Так, бул жанына келиш керек. Все. Түшүндүң, э? Так, ровно турабыз эми кайра, спокойно. Все. Ушулардын баарын үйрөнүп алыш керек, хорошо? Марат билсе керек. Көп, көп. Марат, кана оңго? Оңго. А, нормально. Направо? Так, только этот, кай обратно налево. Все, видишь, ты два раза налево сделала. Подожди. Тебе нужно этот, прям понять ровно, когда нужно сколько градусов повернуть. Хорошо? Смотри. 90 градусов, вот до сюда. Все, давай. Эта рука, нога просто рядом станет. Все? Понял? Вот этот четко поворот. Понял? Теперь обратно налево. Вот сюда. Вот. Это чуть-чуть не хватило. Подожди. Вот все. Теперь хватило нормально. Еще раз. Туда. Туда же. Вот 90 градусов. Вот до сюда. И все. Все. Понял, да? Теперь направо поверни. Раз. Это много. Вот так. Давай. Вот до сюда. Вот так должно быть. Все, понял? Когда направо или налево, один поворот только вот до сюда должно быть. Давай, вторую ногу приравни. Так, теперь еще раз направо. Все. Молодец. Понял? Не понял, да? Устал уже, да? Да. Талай байке, кана, оңго бурулуңузчу. Оңго. Так, хорошо, молодец. Эми ушул четко болду. Бутуңузду жанына алып келип коюңуз, болду. Бунун жанына. Все. Эми солго. Это көп. Мына могу жерден токтош керек. Все, болду. Эми жанына. Отлично. Ноги вместе. Все, круто. Түшүндүңүз, э? Оңго, солго, оңго, солго деп, и ушундай аз движение кылыш керек. Бир, эки, бир, эки, болду, больше не делайте. Ал жардам берет ошондо силерге. То есть барып кимди сурасаң, Гүлназ, трость таап келдиңби? Берчи. Так, кимге алмаштырып бериш керек эле? Билалга. Так, Земфира эжени сурасам, бошогон болсо, буларга не өтүш керек, брайльчи. Алыңыз, бул сизге. Мен Эртең жана немецтер менен кездешиш керек эле го. Түштөн кийинби? Эртең менен. Эртең менен бекен? Хорошо. 10до дейт анан. Уюштурабыз. 20 киши десем, чакасынан чыгып калды го алар. 10 эле киши керек дейт. 10 эле киши. Анда биздин балдар деле не болуп коет? Кимдер эртең менен келбейт да? Кимдер? Дастан, Жылдызбектер. Так, кимге трость бериш керек? Келди алар биякта, келет. Все, иди. Этот ким? Ким? Баарында бар же. Барбы, барбы? Алмаштырыш керек да. Баарында бер. Жок, кимге алмаштырыш керек эле? Кечеги алып келгенин Жок. бербедик уже. Бар. Сизге үзүн эле бердим го. Жок, бирөөнө кыска трость бердим. Сизге берди, а? Кыска трость бердим. Эмне, кыска дедиңиз го? Сизге мен айттым. Өтүп барам, кааласаңыз. Жок. Просто не помню да. Ай, мага өтө узун ушундай. Жок, ушундай болуш керек. Азыр. Карап көрүңүздөр могу. Азыр. Кана. Түз турсаңыз, башты түз кыласыз. Бияка. Вот, все. Вот, нормально. Мурду менен экен, көзгө чейин келди. Нормально. Аялынан узун. Эми четко болуш керек эми. Болду, эч кимге ал. Тыныбектики да кыска болуп калды. Тыныбектики гана. А, Тыныбектикини алмаштырыш керек болчу тоже. Все, болду. Ошо үчөө. Мына уже көзүңө чейин кетти. О, эми ушу менен, бул менен точно түз турганыңар билинет. Булар жанакы окуганды, уже жазганды уже билгендер. Булар азыр алиппе муалим сани китебин баштады, ошону окуп атышат азыр. Анан алып келейин, прибор керек. Азыр точканы эле үйрөтөлү. Мына бир. Булар жакыныраак. Первая, вторая, третья, Кимди? четвертая, пятая, шестая. Көрдүңөрбү? Оң бурчтан эсептелинет. Хорошо? Бир, 3, 4, 5, 6 эмеспи? эки, үч, Үч, Төртүнчү, бешинчи, алтынчы. үч, төрт, Жыйырма. Беш жок. Беш жок. Молодец. Эми түшүнүп тур, а? Все, эс алып тур да уже, а? Дагы бир жолу эсептейбиз. Бир, Бир, эки, эки, үч, Экинчи, төртүнчү, бешинчи. А, жок. Бир, эки, үч. Үч жок, э? Молодец. Все. Ортаха Эми биринчи, биринчи. бешинчи, алтынчы. Несколько жок. Эми эсептеп көрөлү, кайсы Бир, жер? эки, үч, төрт. Жакшылап эсептейбиз. Биринчи, үчүнчү, Башынан Төрт эсеп. жок, э? Төрт жок го. Анан, Ошо азыр бул жерде ошол жерге чейин жаздым. 10 тамга экен, э? Төрт жок го. Анан дальше. Беш, Анан Анан мындай айтып бер десең, мындай ал китептен окубай эле айтып бер десең, айтып бере берем, уже жаттадым уже. Алты, молодец. Все, молодец. Все, молодец. Ушу мен да унутуп калдым, кандай жазып айтып берсем. Жөн эле хо деп турат. Кыргызча тамга менен. Хо эмес, хо деп жазат. Болду. Кыргызча тамга менен. Тилеси жагынан. Так, мондай кагаздар салынат. Могу ручкасы, көрдүңүз, э? Мына ручка, мына менин. Всё, азыр. Эми жаз, эми муну жана үйрөттүм го. Буну мындай кармайбыз. Мындай. Муну кол менен мындай текшеребиз, клетканын башталган жерин. Оңдон солго карай жазабыз. Жана канча точка эле? Точно моунун эле неси, копиясы болот. Оң жак бурчуна бирди басасыз, ошондо бул алифтан басасыз да. Кийинки клеткага ба. Камера тартып Ошону. Кыямат болуп кетиби дейсизби? Киме сайлап аткан дейсизби? Эки, үч, төрт. Үчүн биз биринчи эле точка калыш керек, калганын баарын чыгарып салыш керек. Кана эсептейбиз. Бир калат, э? Калгандары кереги жок да. Бир эле калат, калганын баарын чыгарып салабыз. Чыгар. Чыгар. Алып салыңыз, байке. Эгерде Брайлда, баарыңыздарга айтып коеюн, э, Брайлда правиласы бар. Правиласы бул деген, эгерде алты точканын баары жазылып турган болсо, бул эч нерсени билдирбейт. А эгерде кайсыдыр бир точка жетишпей атса, значит, ошол бир тамгаларды билдирет. Бир калды. Бир калды. Бул алиф тамгасы. Алиф. Араб алфавитиндеги биринчи тамга алиф тамгасы. Андан кийин ба тамгасы. Ба тамгасы. Канчанчы точка эле, Талай байке, ба тамгасы? Ба тамгасы, я Алла. Биринчи, экинчи, э? Экинчи, биринчи, экинчи точка, андан кийин. Молодец, болду, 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 шашпай. Алиф ба тамгасы биринчи, экинчи точка эле. Биринчи, экинчи точканы жазабыз. Кана, бир барбы биздики? Бир жазылып турабы? Бир бар. Уже, значит, ага экинчи точканы жазыш керек. Бул жерде бул Азат деген жигитибиз бизде жанагы телефон пайдаланганды, анан ноутбук пайдаланганды үйрөтөт. Ошол биздин мугалим. Ады бул биринчи жолу бул таксырга ошол жанагы сүйлөй турган программаны орнотуп берди, ошону үйрөтөт азыр. Күйгүзөйүнбү? Күйгүзгөндү билесизби? Мына басыңыз. Күйгүн чыгарып. Бир аз көтөрүп коелу. Потом азыр. Качалка громкость баса берсин. Баса берсин. Мына уже бул блокировкадан сразу чыгып калып турбайбы. Мына могу сиз сүйлөгөндөрүн түшүнүп атасызбы, түшүнбөй атасызбы? Жылдырып койсоңуз мындай колуңуз менен. Могу көбүнчө сөмө менен кылсаңыз, мындай сөмө менен, бир эле сөмө менен. Мындай. Ушинтип бирден бирден өтүп кете берсе, мындай бат баттан өтсөңүз болот, жылдырып өзүңүзчү, бат үйрөнгөндөн кийинчи, мындай жылдырып кете бересиз да. Анан бул «назад» деген кнопкасы. 96. Последняя кнопка. Назад. Могу оң, почти оңураак жакта болот да, могу бурчтан баштап бияка кичине. Потом Сообщество. Домой. Кнопка. «Домой» деле бассаңыз болот. «Домой» дегенде үч жолу басасыз да, жана үч жолу басып көрсөңүз өзүңүз. Сообщество. Жолу эмеге кирип кетет. Үч жолу басыш керек катар менен. Домой. Дагы бассаңыз ошону. Анна. Домой. Кнопка. А, чыкты. Главный экран. Главный экранда калат да, «Домой» чыккандачы. WhatsApp. Бул кайра эмеге келип калат, эме, исходный положениягачы. Инстаграм. Телефон. Ушул жерден Телефон. мисалы үчүн сиз любой нерсени таап кирип көрсөңүз өзүңүз кайра. Дважды, чтобы активировать. Инстаграм. Уведомлений 3. Телефон. Инстаграм. Уведомление. WhatsApp. Как Отмечено. Всегда показывать это сообщение. Окей. Типа ушундай немелер жакшы. Погода. Функциялар бар да. СР 16 июл. Выбрано. О. Устройство разблокировано. Настройки. Тамаша, шашпай иштейт турбайбы эми бул да. Сүйлөгөн жай болот го. Экран выключен. Кайра көз бассаң. Samsung, Redmi ушуларда настройкасы. Эки пальчик менен эки которуп, эки пальчигиңди түз ушундай ылдый жактан өйдө кыласың. Устройство разблокировано. «Устройство разблокировано». Орусча түшүнөсүңбү бираз? Жок. Жакшы алсаң болот да. «Устройство разблокировано» десе, значит, блоктон чыккан болот да. Мына могу эмеде Рабочий стол. экранда эмелер бар да. Рабочий Рабочий Алайынбы? Катуу. Поиск в Chrome. Поиск там. Поиск в Google. Google. Поиск. Голосовой Голосовой поиск. поиск. Google. Настройки. Настройки. Рабочий стол. Поиск в Chrome.